Президент Садыр Жапаров бүгін 31 мартта Худжанд шаарына иш сапары менен барды. Мамлекет башчысы борту Худжанд эл аралык аэропортуна конду. Президент Садыр Жапаровду Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон тосуп алды. Худжанд шаарынын эл аралык аэропортунда Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстандын мамлекеттик желектери килинди килем төшөлдү, ардак кароол тизилди. Улуттук кийимчен кыздар Кыргызстандын президентин тосуп турушту. Андан кийин мамлекет башчылары үчүн кыскача концерттик программа тартууланды. Сапардын алкагында Кыргыз Республикасы, Тажикстан Республикасы, Өзбекстан Республикасы мамлекет башчыларынын 3 тараптуу саммитин өткөрүү пландаштырылууда. Анын негизги максаты 3 өлкөнүн ортосундагы мамлекеттик чек аралардын келишкен чекити жөнүндө келишимге кол коюу, ошондой эле маданий гуманитардык чөйрөдө мындан ары кызматташууну бекемдөө болуп саналат.